Сонун. Баарыңар менен учурашкандай болдум, э. Кармап эле тур, сиз өзүң карма. Эмне болду, эмне суроо? Жок, агай, уланабы, эмне болот, ушул боюнча дагы кыскача биз. Кышта бекер отурганча, эрмекке жакшы да. Эрмектеп эле койбойсуң. Буларга иш жок. Эртең саат 3кө кайра. Эртеңги. Кайра чакыруу. Ошондой бир берилген суроого 15 жолу кайталап дегендей да. Ошондой, кудай кааласа, чындык, акыйкаттык, адамгерчилик жагынан алганда да, ыйман жагынан алганда да, мыйзам жагынан алганда дагы 100% биз тарапта, чындык биз тарапта. Күндөн күнгө мунун көзү көрүнүп турат, байкалып турат. Бирок мен кечээ айткандай, суу тоодон агып түшпөйт экен, суу тоого агып чыгат экен дегендей болуп бир. Бирок кудай кааласа, баары жакшы бүтөт деген үмүттөбүз. Амин. Жакшы, сиздерге рахмат. Эртең күтпөйбү, эртең? Билбейм. Эртең саат мына чыгып баратканда Дагы. Ал жагын дап даяр кылып коюшкан экен, мөөрдү басып, эртең саат 15:00гө келесиз дейт. Макул, келебиз. Биз Жогорку Кеңешке кирбей эле туруп турсак да, ошол жерде. Ошол. Эми кудай кааласа, кудай кааласа. Эл сурап атат, агай. Агай, эл сурап атат. Кечээ журналисттер менен Төкмө акынды кармап кетпедиби? Кармаганда дагы баягы террористти кармагандай кылып, спецназ менен барып кармап кетишиптир. Ушул окуяны анан 37 миллион сом 2 күндө киреше тапкан ГКНБнын башчысы Ташиев, ушул боюнча Бүтүн Кыргызстан фракциясы сессияда карайбы, суроо береби, талап кылабы дешип сурашып Өлкөдөгү атат. баардык орчундуу маселелер боюнча фракциянын караганга укугу бар, фракциянын билдирүүсүн дагы позициясын таратканга укугу бар. Мени билесиңер, Кыргызстанда ал ким болбосун, акын болобу, жазуучу болобу, саясатчы болобу же ишкер инсан болобу, кимдин укугу конституциянын тебеленип, укугу бузулуп аткан болсо, дайыма өзүбүздүн чечкиндүү позициябызды билдирип келгенбиз. Биз ошол позициядан кылдай кыйшайбайбыз. Биздин эркибизди майтарыш мүмкүн эмес. Аллах жардам берген болсо, калдайган калың калкыбыз турат. Биз акыйкат үчүн күрөшөбүз деп келгенбиз, күрөшө беребиз. Ошол жакшы, ийгилик, аманчылык. Эми üşүбөгүлө, эми üşүбөгүлө. Рахмат. Жок, üşүбөйбүз. Эл сиз менен. Üşүбөйбүз, агай. Жакшы, жакшы, ийгилик. Кабакка келгенине келе берет экен. Эртең кыргыз адабияты. Бүрсү күнү физкультура. Анан эмгек сабагы. Дагы эртеге дагы чогула турган болсо. Кандай мыйзам боюнча?